Sayız uçurunda 1 may emgek jana tilektештиктин майрамы катары белгиленип, ал күнгө кары жаш дебей даярдык көрүп өтө шаңдуу өтчү. Бирок Кыргызстан эгемендик алгандан кийин бул майрам белгиленбей, жаш муундар үчүн аты өчүп бараткан. Ал эми өзгөн эли соңку 10 жылдан ашык убакыттан бери 1 майды күтүп ири спорт майрамы катары белгилеп келет. Көңүл көтөргөн салтанат салтка айланып калганда шаардык стадиондогу белгилүү таланттардын ыр күүлөрү менен башталат. Өзгөн районунда 19 айыл өкмөтү жана бир шаар бар. Бул күнү стадионго агылып келген эл көңүл көтөрүп эле тим болбостон ири спорттук мелдештерге күбө болушат. Кыргыз элинде деги эле ошо дүйнө жүзүндө 1 май майрамды ушундай эмгекчилердин күнү майрамы деп биз белгилеп жүрө турган болсок, бизге дагы бир Өзгөн районунда өзгөчөлөнгөн бир касиети ошол мына 14 жыл, 15 жылга чейин кетип атат. Дайыма Зулпукар Ормоновдун эл эсине ардалган бир жакшынакай традиция болуп келет. Бул спорт белдеши болуп эсептелип атат. Ошон үчүн Өзгөн эли 1 майды дагы кошумча майрам катары чыдамсыздык менен күтүшөт. Спорттук мелдештер өткөрүлөт. Бүгүн элдин мабайы абдан жакшы. Анан бизге Кыргыз Республикасына таанымал болгон Кыргыз Республикасынын ырчылары да келип коштоп көркүнө көрк чыгарып атат. Суларга бай музыкадай шаркырар, кийинен жайлоо жаңгак кояр чалар. Көргөнгө көргөн сайын ыр кошуп, сыймыктанып мактанамын сыймыктанып, Өзгөн жерим Салтка айланган Зулпукар Ормонов атындагы спорттук турнир быйыл 6 багытта өттү. Алар эркектер жана кыздар арасындагы волейбол, футбол, шахмат, тогуз коргол, кол күрөш. Бул ушу биздин райондун спорт сүйүүчүлөрүнө, жаштарына атайын арналган оюндар бул. Быйылкы жыл өзгөчөрөөк. Жылдагыдан себеби быйыл ушул ар бир айыл өкмөттөн өзүнчө командаларына дагы каражат бөлүнүп, ушул берилүүчү сыйлыктар 2 эсе көбөйтүлдү. Айта кетсек, волейбол боюнча 1-чи орунга 40 000 сом коюлат. Футбол боюнча 20 000 сом, жалпы сыйлык суммабыз 250 000 сом түзөт. Мен ушул учурдан пайдаланып, жалпы Өзгөн районунун ушул элине, спортсмендерине, жаштарына рахмат айткым келет. Ушундай талаш тартыш дайым спорт таласында болсун. Элибизде тынччылык болсун, мамлекетибиз, өлкөбүз өсүп өнүгө берсин. Биз түрөлгөн ошол үй базар болуп, турчулугу өзгөчө шанга толуп, азыр кайда бир тууган асылдарым, жүрүм барын сагынып куса болуп. Мына бүгүн биз Улук Ормонов агабыздын жашап аткан ийгилигине келип коштоп отурабыз. Бүгүн район боюнча майрамга карата бүт спортчуларды, оюнду жакшы көргөн адамдардын баарын чакырып мелдешти уюштуруп отурат. Бул мелдеш акыркы 14 жылдан бери уланып келатат. Мындай айтканда тойго айланып кеткен.
Өзгөн жаштарынын жаман адаттан алыс болуп күч сынашып, ден соолукту чыңдаган иш-чарасы жыл сайын Зулпукар Ормоновдун уул кыздарынын колдоосу менен өткөрүлөт. Алардын бири Улукбек Ормонов Жогорку Кеңештин бир нече чакырылышынын депутаты. Мындан улам элин ойлогон атанын эсти уул кыздарына калк ыраазы. Зулпукар Ормонов деп асын эскерүү кылып туруп ушундай спорт оюнду өткөргөн бул Улук Ормонов. Мурдагы биздин депутат болгон абдан эл журт менен байланышы жакшы, бизге болгон мамилеси себеби дегенде бунун демөөрчүсү. Жылда эл Улук Зулпукаровду сагынып күтүшөт. Ушул демилгеси эң жакшы демилге деп эсептеймин. Кыргызстандагы белгилүү саясатчы, коомдук саясий ишмер, бир нече жолу депутат болгон Улукбек Ормонов ушул баягы жаштардын арасында баягы спорттун майрамына айландырып коюптур да. Бүгүн абдан шаңдуу болуп атат. Дагы келечекте ушул баягы унутулуп бараткан эмгекчилердин майрамы спорттун майрамына айланып кетет деп ойлойм да. Ушул элине майрам тартылып аткан Улукбек Ормоновго баягы рахмат айтса болот. Ормонов Зулпукар атабыздын уулу Улукбек Зулпукаровичке биз ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бул 14 жылдан бери оюн болуп келе жатат. Тынчтыкта, ынтымактыкта, себеби биз билебиз, 1-май бул эмгекчилердин майрамы. Ушуга дайым болуп келе жатат. Шахматчылар ыраазы. Дени саулыктан өнүккөн өлкө аттуу урандын астында өтүп жаткан айыл жаштарынын мелдештери өтүп жатат. Бул мелдештерге Зулпукар Ормонов абабыздын балдарынын демөөрчүлүгү астында быйыл 14-жылы катарынан өтүп келе жаткан мелдештер өтүп жатат. Спорттун 6 түрүнөн мелдештер өтүп атат учурда. Андан сырткары ардагерлердин волейболу өткөрүлөт. Кыздардын волейболдору дагы учурда өтүп жатат. Командалар футболдон 12 команда, волейболдон 16 команда, кыздардан 12 команда, тогуз корголдон 36 участник, шахмат боюнча 42 участник, ордо боюнча 16 айыл өкмөттөн командалар келип, азыр мелдештерди ойноп жыйынтыктоонун алдында турат. Спорттук турнирдеги элди өзүнө көп тарткан бул айыл өкмөттөрүнөн куралган волейбол боюнча командалардын мелдеши. Белгилүү кетчү жагдай мында бир нече жыл катары менен Зергер айыл өкмөтүнүн командасы биринчиликти колдон чыгарбай келет. Биринчи орун Заргер айыл өкмөтүнүн командасы 38 000. Ana keyin kaçın. Ошентип өзгөн эли үчүн дагы бири май майрамы белгиленип, мыкты спортчулар сыйлык алып, күй ырмандар чер жазышты. Кыргызда жакшы сөз бар экен. Акыл десе болот, айтпаса да билгенди, март десе болот, сурабаса да берегенди дейт. Ушу жыл сайын ушу өзгөн район элдеринин башын, жаштардын башын бириктирип ушундай бир жакшы оюн өткөзүп берип атат. Ушу Улукбек акеге да чоң ыраазычылык билдиребиз. Анан эми мына айылың ак болсо чуулган гүлдөйсүң дейт. Айылың жаман болсо суу барбаган чөлдөйсүң дейт. Ушу айылыбызда эң биринчиден ушу ынтымакчылык болсун. Aşık olup al oğlunu mutlu canımı Bölük sivın carın buluyu Tügün bugünür ispatıp buluyu Çulu karat çulu Uşuldu samayı Ал эми Зулпукар Ормонов атындагы спорттук мелдеш эмки жылы 15-жолу өтүп, мааракелик салтанат жылдагыдан да чоң болору убада кылынды. Жаштарыбыз жылдан жылга ушу спорт оюндарында күчтөп атат. Алыскы Россиядан бери чакырышат өзүнүн айылдаштарын келип кеткиле деп. Бул салтка айланып калды. Мен ойлойм, сөз улантабыз. Мына 10 жылдык юбилей кылганбыз. Кудай буйруса эмки жылы 15 жыл болсо, мындан дагы бир чоңураак өткөргөнгө аракет кылабыз биз. Каныбек Темиров, 7 канал, Бишкек өкүлчүлүгү.